Кыргыз бермети аталган касиеттүү адамдын көз жоосун алып суктандырган кереметтүү ысык көлдүн жээги тескей тараптан орун алган Тоң районунун борбору Бөкөнбаев айылы. Чыгаан акын жана драматург Жомарт Бөкөнбаевтин ысымы бул айылга 1944 жылы ыйгарылган. Тоо бетине туруп айылга көз чаптырсаң айылдын сулуулугун, кооздугун көрүп суктанбай койбойсуң. Бул айылда 14 миңге жакын адам жашайт. Жаш уулдары куш таптоо менен алек болсо, улан кыздары ууз чеберчилик менен алек. Убагында айыл үчүн бир топ иштерди аткарган, 90 жашты таяп калган Манжи атабыз күнүмдүк жашоосу үй тиричилик оокаты жана ыр жазуу менен өткөрөт. Азыр деле ошо эшип келаткан жаштарга башымдан өткөн иштеримди айтып, ошолорду жакшылыкка тартипке чакырууга дайыма аракеттенем айылда. Айылда күн санап жаңы имараттар салынып, бир топ жакшы жактарга өзгөрүүдө. Айылга бир гана ийгилик каалайбыз.